Ассалому алейкум, ардактуу Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар, жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер! Биз сиздерге ноокаттан салам айтабыз. Тактап айтканда, Токтомат Зулпуев айыл өкмөтү, Камал Ата айылында Бекзаттын үйүндө турабыз. Бүгүн 12 май 2022 жыл. Экрандан алыстабаңыздар, лайк басып коюңуздар. Сонун аттар чыгат экен бул чыгарылышта. Биз менен чогуу болуңуздар. Мына өзү Бекзат өзү дагы көрүнүп калды. Мына сындуу чоң атты минип алыптыр. Кандай ат болду? Сиздерге кенен маалыматын алабыз эми, жеткирип өтөбүз. Каттала элек болсоңуздар, катталып коюңуздар, лайк басып коюңуздар. Ар бириңиздерге ушундай аттар насип кылган болсун. Мынакей, байкап туруңуздар. Жакса, Бекзат менен байланышып алып калыңыздар атты. Бою бийик, сыны жакшы атты минип алыптыр. Мына моюндарын байкаңыздар аттын, дене мүчөлөрүнү. Бою да бийик экен жаныбар. Ассаламу алейкум, Бекзат. Салам, келиң, ака. Келдик. Ден соолуктар жакшы? Жакшы, Мен боюм жетпейт го буга. Ооба, ака. Сизби? Бою бийик экен, а, жаныбар. Тынч, жакшы, иштер жакшыбы? Тынч, ака. Иштер кандай анан? Иштер болуп атат, ака, акырын, ака. Эми бул чыгарылышыбыздан мурун 2 күн мурда ат чыгардың эле. Ооба, ака. Не деген? Чыгарган Космос деп, ака. Космос деп чыгардың, а? Ооба. Оны сатылды деп аттың эле. Аны, ака, өзүм мына тааныш эле байкелер алды эле, ака. Алып, пулуну акыркы эме бүгүнкүгө болду эле да. Анан Договорбу? Договор. Анан бүгүн турула элбей калдык, укам сата бер дегенден бүгүн эки ат чыгарабыз эми, ака. Ошондо буну менен 2 күн мурда чыккан Космос кайра кошулуп чыгат. Эми ушул аттан баштайбыз да. Ооба, ака. Бул ат тууралуу маалыматты берчи өзүң эми мына көрүүчүлөрүбүзгө. Аттын кличкасы Боинг, ака. Бул Кличкасы Боинг. Ооба. Ака, бул эме Орлов өзү. Документальный паспортунда башка ат, ака. Паспорттору менен. Паспорттору менен. Кандай паспортунда башка ат? Өзүнүн аты оно. А, кличкасыбы? Паспорту барбы өзү? Паспорту бар, ака. Мына паспорт менин колумда турат азыр. Мынакей паспорт. Паспортунда эмне деп турат? Лесоповал деп турат. Лесоповал. Лесоповал мынакей. Өзүнүн аты ушул экен да, Лесоповал. А мен, ака, Боинг деп коем. Так. Колхоз Фрунзенский, Алтайский край дейт. Мына документтин көрүп турасыздарбы? Мына документталуу ат экен. Конзаводдон келген. Ошондо жашы так. 2015. Мына жерде жазылып турат. 2015 экен, а? 10 01 2015. Мына паспорту менен экен. Бүгүнкү чыгарылышта, достор, Орловец Боинг деп кайман ат коюп коюптур өздөрү. Ушул ат экен эми. Жашы 2015 болсо, 7 жашар болуптур. Мына июнда 7 жашар экен да, эми 7 жаш деп айтылат. Ака. Машинаны өткөрүп берели да, анан маалыматын алып сиздерге жеткирип өтөлү эми. Сыны жакшы экен. Сында, ака. Куштуу кандай экен бул Орловецтин эми, Ака, Боингтин? Ака, бул ат, ака, өтө тулаш болуп келип калды, ака. Таза кандуу экен да, Таза кандуу. Чистокровный. Мына Алтайский конзаводдон, Фрунзенский конзаводдон алып келиниптир. Документин сиздерге көрсөтүп өттүк. Аттын путу колу кандай экен? Таза, ака. Путу колуну жакындан, төрт казыгы тазабы? Таза, ака. Бунун ээси, ака, былтыры чоң улак болгон да мына ноокатта. Ошондо ат ошондой чабылган да, өтө чоң улак болгон, ака. Чоң жыйынга чабылган атпы Чоң бул? жыйында чабылып, анан кийин ээси ошол бойдон кеткен, ака, Россияга. Россиягабы? Россияга кетип, ошол бойдон турган ат, ака. Ошол бойдон турган ат. Ооба. Тааныш акелерибизди ортого салып атып зорго алдык, ака. Если мени көрүп аткан болсо, билишет, ака. Талаш менен. Талаш менен зорго алдык, ака. Атты эми наракка бурчу, мындай. Соруларын көрөлү аттын, анан басыгыны көрөбүз. Токтоп тур эми. Мына, туяктар, бул такасы түшүп калыптыр го, оң такасы. Кече алып келгенимде түшүп калды, ака. Такасы түшүп калыптыр. Сорулары үстүнөн кандай? Тогу кандай экен аттын? Мына, ака, тогу. Атты байкап турасыздар, туугандар. Повороттор да жакшы окшойт, а? Ака, мына. Ака. Үстү менен барат, ака, любой жерге, ака. Тормоз менен жүрөт экен да, тартып жүрөт экенсиң да мына жаныбар. Алып кетем дейт го муну. Ооба. Анча мынча ат минбеген адам ушинтип коет, ака. Бою канча чыгат экен? Боюну бир көрбөйлүбү? Ака, 75 чыгат. 75 чыгабы? Ооба. Боюну дагы мына калыс эле тартып көрсөтүп коелу эми. Канча чыгат экен бою. Анан кийин эми аттын эмнесин көрсөтөсүң боюнан сырткары мындай? Жөн эле баксам, ат турган ат, ака. Турган атпы? Эми азыр, ака, чабап коюп ат. Мындай чоң атты айнтып албайын да. Ооба. Бирок күлүктүгү, куштугу кандай, улагына жооп бересиңби сен? Ака. Улагына жооп бересиң аттын. Ооба. Ака, өзүнүн, мисалы үчүн, жакшы ат, мисалы үчүн, өзүнүн эмесинен чыкпайт дейт го. Ака, бир эмес, төртөө талаш болуп мен алдым, ака. Талашта туруп алындыбы ат? Ооба, ака. Ээлери көрүп атса билет, ака. Мынакей, атты билгендер билет экен. Бекзат кайман атты Ака. коюп коюптур. Мына 1,76, ака. Мына. Кана? Мына. Та, мына Бир метрлеп. 77, 75ке өлчөп ала берет келип, мына. 75 экен эми. 75, ака. 75 экен бою аттын. Бою 1,75 чыкты. Дагы мына. Жөн эле. Атка камчынын кереги жокпу ошондо? Жок, ака. Эми мындай бастырып койчу, басыгын көрөлү. Анан биринчи номердеги Боингтин баасын угайлычы көпчүлүк менен. Анан, ака, кээ бири комментарийде хам жазышы мүмкүн. Мындай аттар, ака, эме кылбайт, ашпайт, эме ютубка чыкпайт эле деп жазышат да эми, ака. Бул атты, ака, мен алып сурагандар деле көп болду. Просто элге салып көрөйүн, калыс эле деп чыгардым, ака. Эл тараза, эл сынчы. Деп эле чыгардым, ака. Болсо Казакстандан үчөө сурап атты, ака. Азыр мындайча айтканда, Казакстан клиенттериң хам бар экен да. Казакстандыктар, ооба. Эртең чыгат дедим, ака, мына. Бастырчы эми мында басыгыны байкаңыздар, мына атты жаккан болсо байланышасыздар, мына Боингти колдон чыгарбаңыздар, туугандар. Повороттор жакшы экен, а мындай бурчу повороту. Ким менен барат? Тогуз зардасы күчтүү болот окшойт, а? Жок, ака. Эми Бекзат, атты ушунча айттың. Баасы мага өтө кызыктуу болуп калды бул аттын. Бара бара аттарың күчөп атат, мына көз тийбесин, соодаңа береке. Эми баасын айтчы мунун, баасын канча дейсиң? Мен дагы эмеге арзан акчага алганым жок, ака. Жакшы акчага келди. Эми өзүңүз тартып жүрөсүз, ака. Мында паспорту барларды, ака, 15 миң, 20 миң деп атат, ака. Туура, ар ким ар кыл айтат бааларыны. Конзавод, чистокровный. 15 миң дебейм, ака. 10 миң, ака. 10 миң доллар. 10 миң доллар кичине кам бар, ака. Азыраак кеми барбы? Азыраак эле, ака. Мына 10 миң доллар азыраак кеми бар экен. Атты байкадыңыздарбы, туугандар? Жакса алып калыңыздар. Ушуну менен биз мына биринчи чыгарылышыбызды, биринчи номердеги атты жыйынтыктайбыз. Экинчи номерде кайра эле Космос. Космосуң, а? Мына биринчи номерде ушул ат болду, туугандар. 10 миң деди баасыны. Лайк басып бөлүшүп коюңуздар. Ар бириңиздерге ушундай аттар насип кылган болсун, мынакей. Бою бийик, сын сыпаты келишкен ат экен. Экинчи номерге байкап туруңуздар. Экинчи номердеги биз 2 күн мурда чыгарган Космос экен. Эми маалыматты Бекзат өзү сиздерге берет. Суроолорду беребиз. Жакса колдон чыгарбай алып калыңыздар. Тору беш кашка, мына атырылган, деминген ат экен жаныбар. Ушуну байкап, экрандан алыстабай туруңуздар эми. Жакса, кайсыл ат жаккан болсо, номерин акырында калтырып өтөбүз. Же экранга жазып койгон номерлер менен байланышасыздар. Бекзат, токточу. Мунун Космос деп чыгаргансың, а? Космос, ака. Э, пут сакайып калды бир аз эле, бул пут ооруп калды деп досуң минип чыгарды эле мурункусунда. Пут жакшы, ака. Дене мүчөлөрүнө жакында тартып, жашы кандай дегенсиң мунун? 5 жашар болду, ака. 5 жашар болдубу? Мына 5 жашар ат экен. Тору кашка 5 4 туяк экен, 5 кашка экен, жаныбар. Сыны жакшы экен аттын. Аттын курчтугу кандай эми? Сага мурункуда дагы айтып суроолорду бердик элем, кайра дагы берип коелу бул чыгарылышта. Өткөндө ютубка чыгаргандан кийин туруп калды, ака, мына терди караң. Кыйнабай эле коелу, ака. Өзү алгандар минип көрүп ала берет, ака. Аттын жашы 5 жаш, ака. 5 жаш. Россия, ака. Эмеси. Россиябы? Россиядан Породасы. алган, ака. Породасы Россиядан келген. Ооба. Улагы күчтүү ат деп алгам, ака. Улагы күчтүү деп келгенби? Тизгин менен кагат деп алгам. Азыр кагыштан мурун кичине буну баягы сатканың тууралуу кичине маалымат бербейсиңби? Саттым эле дейсиң. Сиз чыгарган күнү өзүмдүн эле тааныш акелерим алды эле буну, ака. Тааныштарга эле кеткенби? Тааныш. Анан бүгүнкүгө договор болгондо акчасын берип алып кетебиз. Анан бүгүн укам сураныч, ушуну кайтарып чыгарып сата бер деп. Кайра чыгарып сата бер деп. Ооба. Анан элге койдук, эл сынчы, эл таразы деп, ака. Өзбекстан, Казакстан аябай көп чалды, ака. Берилген эмес. Берилген. Эми насип экен да, Насип. насиби Эми, ака. кошулганы алат дегендей. Өзү күлүктүгү, курчтугу кандай экен, такага турушу, колго жооштугун айтчы. Өзү ат өтө жоош, ака. Колго жоошпу? Такага турушу дагы жакшыбы? Курчтугу өтө жеңил эми, ака. Мына баягындай чижала эмес, туяктан эмес, ака. Мына чизгинде урат, ака. Повороттору дагы жакшы окшойт, а? Өтө, ака. Оозу кандай аттын оозу? Оозу жеңил, ака. Жаш балдарга боло береби? Ооба, ака. Эч кандай туяктарында айыбы жок, а, ден соолугунда. Ат жакшы экен, мына бурулуштары дагы жакшы экен, а? Ооба, кыйнабай эле коелу, ака, мына бурулушта. Топко даяр, тамай кирет, чыгат. Күзгө чейин мээнет кылыш керек да, ака. Дагы багып палбан отуруш керек экен да, Палбан багып отуруш керек. Тарбияны берип туруп. Эми бул экинчи номердеги аттын, беш кашканын, Космос дедиң, э? Космостун баасыны канча дейсиң, баасын айтчы, баасына токтолчу. 3,5 миң доллар, ака. 3,5 миң доллар. 1700 доллар деп чыгардык, 200 доллар, ака, менен скидка. 3500 доллар. Ооба. Одан дагы кеми барбы, жокпу? Одан кеми болот, ака, сүйлөшүп. Кеми болот. Ооба. Өзбекстан, ояк бияктарга алса, доставка кандай болот? Доставка Чону дагы бир айт. Кылып берем, ака. Доставка Өзбекстан, бар. Казакстан, ооба. Келишесиңер аягына. Келишебиз, ака. Кааласа, эч ким нааразы болбой эле, ака, өткөзүп берип атабыз, ака. Аттар жакшы чыгып атабы? Эми рахмат айтышып эле чалып атат, ака. Мынакей, туугандар, экинчи номердеги ат ушул болду. Космос.